Өмүрбек Чаркешович, мен сизди сыйлайм, бирок баягыны карап отурдук. Мынакей, сиз Иса Сенсонов менен чыкканда «Атамбаев, чык эркек болсоң» деп, биз разборщикпизби? Биздин этика болуш керек. Биз шайлаган президент, эл шайлаган президент. Биз, сиз президент болсоңуз дагы, мен ушуну айтмакмын: мен сыйлайм бул кишини деп. Көчөдө жүргөн разборщиктер эмеспиз, чык бири бирге деген адамдар эмеспиз. Биз өзүңүз айткандай, Кудайдан кийинки эле Жогорку Кеңештин трибунасындагы маселени, элдин көйгөйлүү маселесин чече турган Жогорку Кеңештин, парламенттин депутаттарыбыз. Сени суранып кетет элем, урматтуу кесиптештерим, урматтуу Өмүрбек Чиркешович, сизге өзгөчө кайрылып кетет элем. Себеп дегенде, биздин арабызда сиз өтө тажрыйбалуу адамсыз. Сизди баардыгы урматтайт, мен да сизди өтө урматтайм. Саясий күрөштө ар кандай нерсе болот экен, бирок могу личностько өткөндөрдү бирибизге токтотсок да. Себеп дегенде, биз да мынакей үлгү болуп атабыздар. Биз элден шайланып келдик, депутат болуп келдик. Келгиле, саясий көз караш менен кармашайлык, саясий көз карашка кайрылайык. Сиз жанагы, Өмүрбек Чиркешевич, сиз жанагы айтканыңыздычы, мэр боюнча, Оштун мэри боюнча мен сизди толук колдойм. Мен сизди толук колдойм ал жөнүндө. Мен ал жөнүндө да айтайын деп тургам, аны сиз алдыма айтып койдуңуз. Аны мен толук колдойм. Алтынчы микрофон. Урматтуу Өмүрбек Токтогулович, Кожобек инимди ачып кетиптир. Президенттин ар намыс абийирин колдоп атып, коргоп атышпайбы. Ошону Атамбаевге айтып койбойсуңарбы? Бүткүл дүйнөгө уят болду. Ар бир посолго барып сурасаңар да айтат, уят болду деп. Айылга барып сурасаң да, уят болот дейт. Ошол жерден туруп алып эмне деген сөздөрдү айтып атат? Урматтуу Өмүрбек Токтогулович, мандатты колуңа берип, премьер министр, биринчи вице кылган Роза Исаковна эле. Ошол жерде ошол аял эжебизди, ортодон чыккан чыгаан лидерибизди коргоп атканда, коргоп койгонго жарабадың го. Эми ушул жерден мораль айтып, бирөөгө акыл үйрөткөндөн мурун ошого татыктуу болуш керек. Рахмат. Күн тартибинде биринчи микрофон. Урматтуу Өмүрбек Чиркешевич, урматтуу Өмүрбек Чиркешевич, мен сизден суранып кетпедимби, мындай бири бирибизге тийишпей сүйлөйүк деп? Мен эми Роза Исаковна эмне кылганымды, кандай сүйлөшкөнүмдү ал киши билет. Керек болсо, мен мандатымды тапшырып бергем. Бир гана алга эмес, сизди да спикер кылып туруп, эч кимден коркпой шайлап бергем. Корко турган эч ким жок. Бирок туура, калыс сөздү эки адамды чыр чырга айлантып, ушу менен убактылуу өкмөттөр баягы кир жасаган иштериңерди алып чыгып, элди экиге, үчкө бөлүп, 10го бөлүп отура турган убакытпы азыр? Бирөө ката кетирсе, акылдуу силер болгула, болгула силер акылдуу. Алмаз Шаршенович ката кетирсе, сиз болуңуз акылдуу, сиз айтыңыз, сиз кайрылыңыз. Сиздер ылдыйга чыгып алып, бири бириңиздер менен талашып атасыңар. А Роза Исаковнага мен эмне айтканымды, эмне кылганымды ал киши жакшы билет, Өмүрбек Чиркешевич. Рахмат. Урматтуу депутаттар, эми болду го дейм. Күн тартибиндеги маселелерге өтөлү.